Унааңыздын өңү өчүп, эски болуп, жагымсыз көрүнүш дагы, достор. Мына бунун дагы чечими табылды, достор. Биз азыр Өзгөн шаарында турабыз. Биздин өзүбүздүн жакын тааныштарыбыз Адилет мырза ошо Москва өлкөсүндө көптөн бери иштеп келген, азыр Кыргызстанга келип, ушу өзүбүздүн ушу айдоочу агаларга кызмат кылганы, жакшынакай болгон автомаляр, покраска автомобиль, кузов иштерин сонун кылып краскалап берет, достор. Жүрүңүздөр, достор. Сиздердин да унааңыздар ушундай жагымсыз көрүнүп жаткан болсо, ошо Адилет мырзага келсеңиздер болот, зор кылып сиздерге сонун кылып берет. Адилет, салам алейкум, кандайсың? Жакшы, иштер жакшыбы? Иш куттуу болсун. Рахмат. Канча болду ачканыңарга бул жерде? Бир айдан ашып калды. Бир айдан ашып калды. Адилет, сен буга чейин өзүң айтып өткөндөй эле Москвада иштеп келгенсиң, э? Ооба. Канча жыл иштедиң ал жакта? 10 жылга жакын иштедим. 10 жылга жакын, а? Кандай машиналарды краскалап берет элеңер ал жерде? Ал жакта көбүнчө эле чоң машиналар болот. Лексустан баштап башка машиналарга чейин. Эми Спринтерге чейин кылдык. А, Спринтерге чейин, э, чоң, э? Ооба. Анан эми азыр уже өзүбүзгө келип, ушул жерде ачып отурасың, э? Зор, сонун экен. Эми негизи, Адилет, бул өзү баягы детально келгенде этап этаптары болуп, кандай болуп өтөт? Мисалы, бамперди деп кой же полный машинанын кузов ишин мына краскалаган келди да. Мисалы, этап этабы менен болгондо, бир машина келди, ушу Фит келгенде, полный покраскасын канча күндө даярдап бересиң? Эгер кирип кеткен жерлер болсо, ушундай состояние боло турган болсо, бир аптанын ичинде чыгарып беребиз. Бир аптанын ичинде? Ооба. Сонун, нолдон? Нолдон ключтуп берет, кайра ключтап берет. Зор экен. Ключ. Анан Адилет мырзанын, достор, өздөрү азыркы убакта жумушу жүрүп атат, көрүп атасыздар. Мына жерде ушул машинага керектүү краскаларын алып келиптир. Анан бул жакта өзүнүн жакшынакай аппараттары менен, мынакей, достор. Анан канчадан канчага чейин иштейсиң, Адилет? Заказ болгондо 9дан 10го чейин иштейбиз. 9дан кечки 10го чейин? Ооба. Иштейсиңер, а? Опыт ошондо сенде канча жыл? 10го жакын, 10 жыл болуп калат почти. 10 жылдай болуп калды, а? 8 жыл. Зор экен. Эми дагы Москвага кетип калбайсыңбы? Жок. Ушул жакта эле бол эми. Кааласа, жакшы эле элге кызмат кылабыз го деп ойлойм. Зор. Достор, толук маалымат алам десеңиздер, азыр мен азыр Адилет мырзанын телефон номерлерин жакшы кылып азыр экранга да көрсөтүп коебуз. Караңыздар, достор, мынакей 0550 16 77 27 номерге чалган болсоңуздар, каалаган убакта звонок кылсаңыздар болот. Анан кийин, туугандар, частично да краскалап берет. Кааласаңыздар, бампердин өзүн краскалап берет, кааласаңыздар, кузовдун кайсы жери болсо же передний бампер, кыскасы, балким эшигиңиздер урулган болсо деле, келсеңиздер, жакшынакай кылып силерге сонун кылып красканы сонун кылып берет. Гарантиялар менен кылып бересиң да, сонун кылып, а? Баягы кийин көчүп калып беребиз. Сонун кылып, а, арзан, скидка кылып, сонун кылып берсең эле болду. Эң жакшысы мына ушул эл үчүн кызмат кылыш үчүн. Анан эмесин, полировкаларын кылып бересиңби? Ооба, полировка баардыгын кылабыз. Полный кылып Баардыгын бересиңер, эгер кылып. Полныйсы фараларынан бери, а? Баардыгын. Зор экен. Комплект. Азыр биз азыр көчө жүзүнө чыгабыз. Толук адрестерди сиздерди ушул жерде адашпай таап келе турган кылып, жакшы кылып обзордун көчө жагынан көрсөтүп беребиз. Ориентир адрестерден келе турган болсок, достор, Ош шаары, бул Ош Жалал Абад центральный көчөсү, достор. Эгерде сиздер Өзгөндөн бери көздөп келаткан болсоңуздар, мал базар бар, Дордой базар бар. Андан кийин, достор, бир аз жүрсөңдөр, жолдун оң жагында Красмаякка кире турган арканы билесиздер, а? Бул жер Инкивидин айылы деп айтылат. Анан ошол аркадан кичине жүрсөңүздөр, достор, мына жерде заправка бар, заправкадан кийин мечит бар. Жада калса, мындан да желеги желбиреп турат, көрүп атасыздар, а? Мечиттен бир аз жүрүп эле оңго бурулсаңыз, жолдун оң жагында чоң болуп, жакшынакай болуп көрүнүп турат, достор. Караңыздар, автомаляр, покраска кызматтары. Келе бересиздер, автоунааңыздарды сонун кылып, жалтыракай кылып краскалатып кетсеңиздер болот. Достор, Ок KG каналы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Кызмат болсо, кайрыла бересиздер.